Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 22-июль 2025-жыл, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтү, Көтөрмө айылдабыз, туугандар. Кечки дыйкан базар буюрса ачылды. Бул жерде жылда базар болот. Бул базар башталганына негизи бир 5 жылдын жүзү болуп калды. Буюрса, дыйкан базар башталды. Сабиз, картошка, бүт баардыгы буюрса. Азыр да картошка, чоң картошка 37 сомдон сатылды чоң картошка, ал эми средний болсо 20 сомдон сатылды. Сабиздин чоңу 57 сом сатылды. Лайктардан басыңыздар. Буюрса, быйылкы жаңы картошка, жаңы сабиздердин баасы. Буюрса, ачылып башталды базар. Бул базарга Жалал Абадтан көп келет, Баткен жактан келишет. Буюрса, бул круговойду буюрса баардыгы жакшы билет, бул жерде базар болушун.